мынакей менин артымдагы бул көлмө Ысык Ата районунун, Сокулук районунун баардык ылдый кеткен айылдардын баарын сугарышы керек. Бул жакта суунун деңгээли абдан эле төмөн. Ошондон улам айылдын тургундары, интернационал айылы, андан ары кеткен айылдын баардык тургундары сууга суу жетпейт деп арызданышууда. Азыр биз сууга суу жетип атабы, жетпей атабы, талаалар күйүп атабы же болбосо сугарылып жатабы, чымбышыгын көрөбүз. Азыр июлдун 18-и суу бир арык суу көргөн жок. Караңызчы, могу жерде кичине жерлик ишти калган баары күйүдү. Тигине комбайндар чаап жүрөт, бир суу ичпей туруп айла жок чаап атышат. Ошо жерге түшүп калды. Суу ичкен жок мына, жаш бейде күйүп кетти. Эми буну сугарсаң дагы уруктардын баары өлдү да, акчанын баары өлдү жөн эле. А мына багыштар булар жерди септи дагы канча айдап маллап сепкен, саляркандын баасы 45 сом болуп атса. Өзүң ойлосоң, уруктун баасы канчадан алдык быйыл? 250-ден алдык уруктун баасын. А эмне болот бул? Эми кайсы банкка акча төлөп бересиз? Мен кредит алгам мынакей. 500 000 кредит алгам былтыр. Ысык Ата районунун интернационал айылынын тургундары суу жетпей күйгөн эгин талааларын бизди түш оогочо ээрчитип көрсөтүп жүрүштү. Ондогон гектар беде биринчи чабык алынбай, сугарылбай минтип жаткан экен. Жергиликтүү дыйкандар сууну ылдый айылдагы атка минерлердин жерине буруп кетип жатышканын айтышат. Элге сууну бербейт да, сууну ылдый жакка айдайт. Ылдый жакта көрсө чоңдордун жеринин баары ылдый жакта экен. Суу ылдый жак болгондо могу Ала Тоо, могу Бишкек тарапка айдайт. Бердин Ооска барып сурасаң сууну айтат, ой тиякта чоңдор сугарып атат, алар сугарып бүтсүн. Анан бизчилерге көрөсүз, кызылчанын баары күйүп кетти, туугандар ай. Гова, бүт элдин эгини күйүп атат берде. Эгин күйүп атат, эл олтурат моунтип. Анан тиякта тигилердин алардын оокаты бүтпөйт экен, алар миң чоңдун жерин сугарып алсын деп мына сууга барабыз да, Ооз айтат. Чоң сугармайынча сууну бербейт. Суу берилбейт. Мына мэрден любой кишиден сурагыла. Кимиңерге суу берди? Эме депутаттын жери сугарыла электен. Кимге берди? Айткылачы мага берди деп бирөөңөр. Бир киши айта албайт. Кайсы чоңдор кантип канча сууну жыгып кеткенин тактоо өтө кыйын болду. Айыл чарба жана мелиорация министрлигинин суу чарба департаментине кайрылганыбызда жергиликтүү суу чарба башкармалыгынан жооп алууңузду айтышты. Башкармалык бул дооматтарды таптакыр четке какты. Берде көп эле киши, конечно, сразу эле айтат экен. Жана бир каналыбыз кечеси сиз барган каналдар бул узундугу 30 км каналда. Ошол жерде район боюнча 16 000 гектар жер бар. 16 000 гектар жер бар. Анан ар бир айыл өкмөткө биз гектарына жараша бөлүп беребиз да. Мисалы үчүн АУП Ойталыгы интернационал айыл өкмөтү 2 300 гектар жери болсо, азыркы күндө мынакей 2 700 литр суу алып атат буларчы. Анан андай сөздү билбейм биз чоңдорго куюп, биз кийинки айыл өкмөттөргө куюп беребиз да. Мына интернационал айыл өкмөт силер мынтыша алгыла. Андан кийин Туз айыл өкмөтү сиз мынча алыңыз, анан Лагвиненко айыл өкмөтү, анан Новопокровка деп болгон ошо эки 5-6 кубту ушинтип бөлүштүрүп беребиз. Анан каналдын дагы өзүнүн патериялары болот, баарын жерине жараша, анан чоңдорго куулат деген сөз эми эл билесиз да, айта берет баары эле дыйкандар. Айылдагы эгин талааларын толук кандуу сугарууга мөңгү суусун чогултканын жасалма көлмөлөрдүн таш шагылга толуп калганы да тоскоол болууда. Жергиликтүү калк бул көлмөлөр советтик доордон бери тазалана электеген, бийлик бул маселеге таптакыр көз жумуп жатканын айтат. Жайдын ортосунда бир жарым айдан кийин жүгөрүн чабыш керек. А биздики болсо эми биринчи салып атабыз, чаалап ала бүтүрүп канча эме менен кыйынчылык менен эмеге чейин барып атып акимге суунун жоктугуна мына азыр эмеге келсек суучуларыбыз айтып атат, жогору жактан башка жакка бөлүп атат, тең карабай атат дейт, УМРК дейт, жанагы айтып аткан Ооздорду алып бере албай атат бизгечи сууну. Анан каналыбыз да бош, эми эми кичине эме көлүбүз тазаланбай атат. Канча жылдан бери айтып атабыз, депутаттарга да айтабыз, бизде бул жерде 18 карьер бар экен, ошондон азыр 12 рабочий экен иштеп атыптыр. Ошолорго деле биртке бир элдин акысы бар эле ошол эмегечи, бир эме жүктөп койсо келип көгөйлүү маселелерин ушу канча техникалар менен келип тазалап койсо баардык проблема бүтөт эле да. Бирок айылдын суу чарба башкармалыгынын жетекчиси Сугатка дыйкандар февраль айынан тарта расмий арыз менен кезекке турушу керек болсо, айрымдары суу керек болгондо гана кайрылышып чырылдаган суу талаш ушундан улам келип чыгып жатканын айтат. Азыр деле бир 20% жер 30%га жер суу жете элек да, ал кезек ушундай болуп калды, кезек көп болуп калды,
суунун кечирек алып, ошондон кезек создаваться этип алып, ошого аяктуу жерлерге жетпей атат суу. Ал дагы биздин дыйкандардан зависит этип да, заявканы ошо күнү, мына эртең керек дегенде келип ашат да суу. А бир ай мурун бизге эметип койсо, договор түшүп койсо, биз бир ай мурун заказ кылмак. Эртерээк заявка кылыш керек. Бизде кишилер бар кышында, эрте жаз деген түшүп кетти, ошолор башында баштады. Анан кийинкилер кийинки, бизде баарында бир бере албайбыз сууну. Арыбызга батпайт, анан кезек болуп калат. Ошо кезек жеткиче быйыл ушундай болуп. Ысыгатадагы бир эле бул айылда бир күндүн ичинде сууга суу көйгөй менен айыл өкмөтүнөн 20га чукул киши келет. Суу бөлүштүрүү айыл өкмөтүнүн жоопкерчилигине кирбегендиктен тек гана бул жактан кеңеш угуп кайра кайтышат. Сууга суулар боюнча айылдын ичинде орто эсеп менен 10-20 адам кайрылып жатты. Эки жума мурун маселе актуалдуу болуп турганда биз демилгечи топ менен чогулуп чоң чүй каналынын түштүк жана чыгыш жагынан өйдө карай басып текшерип келдик. Чындап эле суу жок. Биздин эле эмес көп айыл аймактарында суу жок экен. Сууга суу жок болгон маалда ичкен сууга күч келет. Биз иче турган сууну 3 күн мурда эле бердик. Себеби эл бакчаларын түтүкчөлөр менен ичкен сууну колдонуп суугара баштайт. Өчүргөнгө туура келди, себеби мотор күйүп кетти. Мотор такай бирдей суу басымын камсыздап турушу керек. Элдер суугара баштаганда мотор тынымсыз иштей бергендиктен ага күч келип бузулат. А там раз появилась вода, вытекает давление, все нужно поддерживать, и мотор начинает сгорать. Суу издеп, бош арыктарды бойлоп отуруп, жасалма көлмөлөргө чыкканыбызда алардын жарым жартылай эле толуп турганын көрдүк. Дыйкандар бул суу миңдеген гектар, беде, жүгөрү, дан эгиндери жана кызылчага туура бөлүштүрүү менен катар канал арыктарды тазалоо иштери бийлик тарабынан так аткарылса, кеден жетмек дешет. Бактыгүл Чыныбаева, Дауран Экамбердиев, Азаттык, Ысык Ата району.